Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Боорукер, мээримдүү Аллахтын аты менен баштайм. Аллах субханаху ва таалага чексиз мактоолор болсун, пайгамбарыбызга дуа саламдар болсун. Канча күндөн бери мына Рамазан айы келет деп, Аллахумма баллигна Рамадан, Аллахым, бизди Рамазан айга жеткир деп, альхамдулиллах, Аллага шүгүрлөр болсун, Аллага мактоолор болсун, Рамазан айына жетип келдик, урматтуу мусулман бир туугандар. Мен айтайын деген нерсе, урматтуу мусулман бир тууганым, Рамазан айы баарыбызга берекелүү, кечиримдүүлүктүн айы болгон болсун. Рамазан айында Алланы зикир кылууга, Рамазан айында көп Алланын кечиримине шашылалы. Урматтуу мусулман бир тууган, Аллах табара ва таала кереметтүү Курани Каримде, Али Имран сүрөсүнүн 133-аятында Аллах субханаху ва таала ушундай дейт: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض وعدت للمتقين. صدق الله العظيم. وسارعوا، шашылгыла дейт Аллах субханала ва таала. Сабику, жарышкыла, ила магфирати мин раббикум, Алланын кечиримине дейт. Келиңиздер, урматтуу мусулман бир туугандар, Алланын кечиримине шашылайчы ушундай берекелүү ыйык айда. Асман менен жердей кенен болгон бейиш үчүн жарышкыла дейт. Келиң, урматтуу мусулман бир тууган, Рамазан айында Алла ыраазы боло турган ушундай бир садакаларды кылып, Аллах ыраазы боло турган бир жакшы иштерди кылып, Аллага жакындайлычы. Бул бейиш, урматтуу мусулман бир тууган, таква, Кудайдан корккон адамдар үчүн убада кылынган дейт. Урматтуу мусулман бир туугандар, келиңиздер, дүнүйө үчүн, башка үчүн уктабастан чуркадык, бирок бир ай, Рамазан айында Алланын кечиримине, ушундай бир намаздарды окуп, садакаларды кылып, мечитке, жамаатка көбүрөөк барып, бири бирибиз менен сооп иштер үчүн жарышалычы. Урматтуу мусулман бир тууган, Аллах субханаху ва таала баарыбызды мына ушундай бир өзү ыраазы боло турган ушундай бир жакшы иштер менен, намаз окуп, ибадат кылып, жакшы иштерди кылып, бири бирибиз менен жарышты Аллах субханаху ва таала насип эткен болсун. Аллах табара ва таала баарыңыздардын өмүрүңүздөрдү узак, ден соолугуңуздарды чың кылып, туткан орозоңуздарды Жараткан Алла өзү кабыл кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.